Эже. Уят кылып атпайбы? Эже, Кыргызстандын жаранына бесплатный болуш керек да, ар бир жерге кирсе, эме кылса. Арсланбап эс алуучу жерге көптөгөн кыргыз элибиз эс алганы барышат. Ал жерде биринчи, экинчи шаркыратма дейишип алып, котуна 20 сомго мыйзамсыз отуруп алгандарды көрүүгө болот. Ушуларга мыйзам барбы? Бул видеоролик биздин бийлик тарапка жетип баруу үчүн, албетте, ар бир кыргыз жараны аракет кылайлык. Ошондуктан видеонун астындагы өйдө караган бармакчаны басып, биздин каналга мына минтип катталып коюңуз. Ошондо гана сиздер дүйнөлүк жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз Арсланбапка келгенбиз. Арсланбаптын чоң шаркыратмасына келсек, бул жакта ходко 20 сомдон акча алып атыптыр. Өзү негизи, тилекке каршы, кыргызстандыктар кыргыздын жарандарына Уят албаш керек. кылып атпайсыңарбы Кыргызстан дейт. Каягынан менет уборканы эч ким алган жок. Эми эмне себептен берип атасыңар? Өзүңөр укугуңарды коргобойсуңар. Эже, саламатсызбы? Жок, эмне себептен тозулуп турат бу жер? Кыргызстандын жаранына бесплатный болуш керек да. Документиңизди көрсөтүң, кана? Эже. Документиңизди алып келиң, документиңизди алып келиң. Эже. Каерде уят кылып атпайбы? Эже, Кыргызстандын жаранына бесплатный болуш керек да, ар бир жерге кирсе, эме кылса. Жок, эмне, кана документ? Жок, документ каерге көрсөтүш керек? Кана ошо? Это документ. Уруксат берилди деген ошол жерин таап бериң мага. Жок, урман, урман деп атам мен сага, эй, эне. Бермеймин. Жок, каерге бас бери, эч кимиң эме кылбайм. Мына документти азыр алып кетем мен азыр. Ошо Нурбекпи, эмеңер Нурбекпи, кана? Жок, бас, жүр, баскыла. Эмнерге, эмне себептен бир күндө канча адам кирип атат ушул жерге? Урматтуу туугандар, Ака, сиз Кыргызстандын гражданысыз. 2 күндөн үйүңүзгө, платный үйүңүзгө хам кирип каласыз. Платный өзүңүздүн үйгө бекер киресизби, ака? Өзүбүздүн үйүбүз болот экен бул жер. А эмне үчүн силер 20 сом? Өткөндө башында Өзүңөрдүн укугуңарды эмне үчүн талашпайсыңар? Агенти дедим. А өзүңөрдүн укугуңарды эмне үчүн талашпайсыңар ушуну? Мына Арсланбаптын чоң шаркатына кире берсин, 20 сомдон платный төлөп атасың. Мына жерде азыр 30 адам барбыз, 30 адам 600 сом түшүп атат. Бир уборканы көрдүңөрбү? Ушул жерде кийинче пакеттерден бери жатат, туура, туура. Көрдүңөрбү, көргөн жоксуз. Ана уборка жок, анан кандай бересиңер? Бир күндө 300 адам кирип атат. Каяка кетип атат бул? Лестниктер, эмелер эмне карабайт? Директорлор караш керек ушул жердичи. Өзүнүн кыргызда, ладно, иностранный эмеден, Өзбекстандан келгендерге, башка мамлекеттен келгендерге алсын 20 сомдон. Бизди уят кылып атпайбы башка мамлекетке. Өзбекстандын бир жерине барып, өзбектерге.